Саламатсыздар ма окуучулар. 6-сынып математика китабынын 1255-эсебин чыгарак. Өрмөкчи мен чыбын кубтун карама-карсы төбөлөрүндө отур. 8-8 сүрөт. Мына өрмөкчи, мына чыбын. Өрмөкчи чыбынга баруу үчүн кубтун кыры менен жана анын диагоналы менен жылжыйды. Кыры менен жана диагоналы менен өрмөкчи чыбынга неше нускада бара алат? Биздин кубмузда неше кыр бар? 4 кыр бар, э? Мисалы, мына биринчи кыры, экинчи кыры. Алдында 2 кыр, артында дал сонда 2 кыр. Биринчи кыры, экинчи кыры. 4 кыры болгондуктан өрмөкчи 4 ирет жүрөт. Көрсөтөйүн мисалы, С'дан баштап мине. Булай мине. Алдыңгы кыр э мине? 1 2. Мына жерде бир алдыңгы кыр. Жана да арт жагында бир кыр бар мине. Үчүнчүсү. Одан мына жагында арт жагында бирөө бар мине. Төртүнчүсү. 4 кыр менен жүрөт жана да адан сыга дейин диагонал бар. Диагонал. Бир диагонал. Барлыгы сонда кайтеди? 4 кыры жана бир диагоналы. Сонун 5 нускада жүрүүгө болады. Болот өтө оңой эсеп. Эгер эсепти түшүнсөңүздөр, түшүндүм деп комментарий калтырууну унутпаңыздар.